Ассалому алейкум, урматтуу достор! Сокулуктун центринен, чоң трассанын боюнан угловой 18 сотук жер аянты шашылыш түрдө сатылат. Так дарегин түшүндүрүп берем. Кызыл китеби, коммерциялык уруксат кагаздары, трехфазка электр энергиясы, бүт баардыгы ээсинин колунда. Сатыла турган баасы 195 000 доллар, кеми бар. Ээси менен сүйлөшүп, баалаша бересиздер. Мына ушул Фрунзе көчөсү 210А дарегине келесиздер. 2х менен издегенде. Жер аянты таза, 18 сотук. Учурда бул жерде вулканизация, астында унаа оңдоочу сервис, бүт баардык ушул автоунаа оңдоо жаатында иштеп жаткан учуру. Курулуштары бар, бокстары бар, даяр бизнес. Эгер алам десеңиздер, 195 000 доллар, кеми бар, ээси менен баалашып көрөсүздөр. Бул Сокулуктун батыш тарабы, центрден эле батыш тарапты көздөй өткөндө бул тарабы церковь. Церковьтон бери күнчыгыш тарабында ушул Кызыл Петролиум заправканын жанында эле жайгашкан. Ал эми бул тарабында кошуна Даймонд Холл деген ресторан бар. Анын арты воскресный чоң базар. Ар жекшемби күнү чоң базар ушул чоң жолдун боюнда, базардын батыш тарабында жайгашкан. Ушул дарек, жер аянты узунунан 103 метр, туурасы көчө тарабы 21 метр, те өйдө тарабы болсо 11 метрдин тегерегинде чыгат. Бул тарабында 40 тонналык контейнер орнотулган, вулканизация. Ал эми бул көчөсү негизинен түз эле ушул өйдө тараптагы жаңы мал базар, Первомайский айылы, өйдө тарапта ушул беш алты айыл жайгашкан. Ушул өйдөңкү айылдардын баардыгына каттам ушул чоң жол аркылуу өтөт. Жалпысынан ушул угловой жер аянты шашылыш түрдө сатылат. Ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Бир катар сиздерге көрсөтүп беребиз. Передвижной дарбазасы менен, мына биринчи чоң дарбаза орнотулган чоң унаа киргенге. Те өйдө тарабында мына биздин сары тайчактын жанында экинчи дарбазасы жайгашкан. Анан жер аянтынын бүтүшүндө үчүнчү дарбазасы дагы дал мына ушундай. Тагыраагы үч ворота орнотулган. Бул тарабы вулканизация, бул жагында үч бокс бар, унаа оңдоочу жайлары, асты бүт баардык ямалары менен жасалган. Андан бери келгенде мына бул жакта дагы кошумча запчасть саткан дүкөнү бар. Запчасть саткан дүкөнү мынакей, үч эшиги менен, үчөөсү тең запчасть саткан дүкөн. Андан бери жагы, мына бул жагы жашоо шарты менен болгон үйү бар, эки бөлмө үй. Жер астынан скважина чыгарылган, трехфазка электр энергиясы бар, 30 киловатт уруксаты менен. Кааласаңыздар дагы 100 киловаттка чейин көтөрүп алсаңыздар болот. Жер аянты жалпысынан мына өйдө тарабы, төр жагы кенен бош орундук. Эгер ушундай под бизнес жер аянты керек болгон болсо, ээси менен бир катар сүйлөшүңүздөр, өзүңүздөр баалашасыздар. Септик бар, скважинадан суу чыккан, электр энергиясы бүт баары бар, жарыктандыруу бар, интернет кабелдер бар. Сокулуктун центринен эле батышты көздөй өткөндө бул жер дагы өзү негизи центрге кирет. Церковдун жанында мектеп бар, балдар бакчасы бар. Чоң трассада маршруттук транспорт аябай ыңгайлуу, анан проходимость аябай жакшы. Эми мындай угловой, чоң трассанын боюндагы жерди ала турган болсоңуздар, бизнес багытында эле алсаңыздар керек. Жалпысынан бизнес кылганга аябай ыңгайлуу, анткени чоң трасса бүт баары жаңы жасалган. Дагы бир алдыңкы 50 жыл, 50 жыл буюрса, бул чоң жол жаңы жол кызматты кылат. Тагыраагы ушул жерди алып, кандай бизнесиңиздер болсо, каалаган бир колуңуздардан келген бизнести ушул жерге орнотсоңуздар мүмкүн. Жанагындай оптовый, продуктовый магазин кылганга дагы мүмкүнчүлүк бар да, шанс бар. Сокулуктун центринен, ушул чоң трассанын боюнан, Фрунзе көчөсү 210А дарегинде. Шаардан келе жатканда Сокулуктун центринен бери өтөсүздөр батышты көздөй. Бул тарабы Кара Балта, Беловодскийден келе жатканда Сокулукка кире бериште эле ушу церковдон өткөндөн кийин Ред Петролиумдун, Кызыл Петролиумдун жанындагы ушул 18 сотук жер аянты. Ээси менен чалып сүйлөшүңүздөр.